Son enerji kampanyası Kuday buyursa Toktogul su saktagычында 612 megawattık 2 fazadan turgan gün energiyasın suunun üstünde gün energiyasın kurganga makuldaşıga kol koyduk. Buna eme biz 4-5 aydan beri иштеп келатканбыз. Бүгүнкү мына Кудай буйурса бүгүн ошо Берлин шаарында урматтуу президентибиздин официалдык визитинин учурунда ошого кол коюп атабыз да. Бул жерде биз кол койгондо инвест соглашенияга кол койдук, анан PPA контракт, то есть электр энергияны сатып алуу. Улуттук электр тармактары бул сатып алуу боюнча кол койду. Министерство энергетика бул кабиндин распоряжениясы менен инвест соглашенияга кол койдук. Мунун келечектегиси кандай болот? Бул деген келечекте Кудай буйурса эменин проекттин өзүнүн курулуш мезгили 4 жылга созулат. Биринчи фазасында 612 мегаватт курулат. Экинчи фазасы 612, анан дагы Кудайым буйурса үчүнчү фазасы бар. Мунун ал жерде аккумулирование коюлат да кийинки убакта. Себеби бул жерде мындайча айтканда 612'ден 2 блок солнечный энергия курулат. Азырда 1 миллиард 700 миллион киловатт-саат электр энергия чыгарганга мүмкүнчүлүк болот да. То есть азыркы күндөгү бизден ошол Түркмения Республикасынан сатып алып аткан объем электр энергияны ошол күн энергиясынан алсак болот. Мунун эң биринчи уникалдуу жагы бул Токтогул суу сактагычынын үстүндө ошол плавучий солнечный панельдер болот. Экинчиден ошол жерде 80% ошол панель жайгашкан жерде суунун баягы испарениясын да азайтат да. Бул эми Токтогул кесинин суу сактагычынын үстүнүн баарын эле ээлеп ал дегенден алыс болобу? Бир 14 примерно 14 миң километр квадратты ээлейт. Бул Токтогул кесинин суу сактагычынын 5% эле ээлейт да. Келечекте Кудай буйурса биринчиден уникалдуугун айтып кетейин. Бул уникалдуулугу бул 54 километр дагы 500 киловольттук линия курат. Ошол линияны улуттук электр тармактарына мындайча айтканда белек кылып өткөрүп берет. Улуттук электр тармактары обслуживать этет. Улуттук курулуп бүтөөрү менен улуттук электр тармактарынын менчигине өтөт 500 киловольттук линия. Экинчиден бул мындайча айтканда бул күн шамал энергиясына обязательно балансирующий башка электр генерация болуш керек да. Бул эми суу же болбосо дагы башка газдан электр энергия болуш керек. Ошого биз атайын ошол Токтогул суу сактагычын чейин тандап алган себебибиз эгерде 1440 мегаватт Токтогул суу сактагычын Токтогул кеси генерация кылып бүтсө бул ошол генерацияны кайра күн жок кезинде балансировка алганга мүмкүнчүлүгү болот да. Ошон үчүн биз ошол Токтогул суу сактан эмен бундан чыккан электр энергия ошол Токтогул кесинин аруусуна барып кошулат да. Бул жерде ошондой бир чоң уникалдуулугу бар. Анан экинчиден өзүңөр билесиңер бул суунун үстү мындайча айтканда баягы жерди бөлүп берип бир болжол менен бул жерге жок дегенде 1,5 миң гектардан 2 миң гектарга чейин жер керектелмек да. Ошон үчүн мына суунун үстүндө бул мындайча айтканда дүйнө жүзүндө биринчилерден болуп ушундай чоң суунун үстүндөгү күн панелдерин коюп биз генерация кылган атабыз. Мына Кудайым буйурса мына азыр техника экономическое обоснованиясын проектин жасап анан жаздан 25 жылдын жазынан баштап куруу иштери башталат. Куруу иштери 12 айдан 18 айга чейин созулат да. Естественно бул жерде чоң мындайча айтканда биздин кыргыз элине чоң эме кызмат орундары пайда болот. Андан тышкары өзүңөр билесиңер бул 1% чыккан электр энергиянын 1% ошол Токтогул районуна администрациясына кала берет. Дополнительно кошумча мындайча айтканда соц пакет болот.